Жаңы технологияларды өз ишине киргизүү боюнча сот системасы да четте калбай бир катар долбоорлорду ишке ашырды. Алар өлкө башчысы белгилегендей, жарандарга ачык айкындуулукту камсыздап, коррупциялык көрүнүштөрдү алдын алат. Жүргүзүлүп жаткан реформанын негизги багыты сот, прокуратура жана башка күч органдарынын ишмердиги мындан ары жабык мүнөздүү болбойт. Тиешелүү жарандар үчүн тергөөнүн жүрүшү, сот процессинин этаптары боюнча маалыматтык жеткиликтүүлүк камсыздалат. Ошондой эле сот жана укук коргоо органдарынын ишмердигине видео байкоо механизми киргизилүүдө. Анын натыйжасында ачык айкындык камсыздалып, паракорчулук азаят. Бул багытта төмөндөгү системалар иш алып барууда. Соттун автоматташтырылган маалымат системасы, жогорку жана жергиликтүү соттук актылар жана отурумдар боюнча акт чекит сот чекит KG сайты, соттук отурумдарды аудио-видео фиксациялоо системасы, жогорку соттун иштерин автоматтык түрдө бөлүштүрүү, видеоконференц байланышуу системасы, электрондук документ алмашуу системасы, карыздар реестри автоматташтырылган маалымат системасы, сот системасынын статистикалык маалыматтарын кайра иштеп чыгуу жана топтоо маалымат системасы, маалыматтарды кайра иштеп чыгуу борбору, сот системасынын маалыматтык порталы, соттордогу маалымат инфраструктураны камсыздоо долбоору. Соттун автоматташкан маалымат системасында иш сотко түшкөндөн баштап, чечим чыгып, архивге өткөнгө чейин бардыгы электрондук вариант менен жүргүзүлөт. Тагыраагы ар бир документ электрондук форматка өтөт дагы, аны сот системасындагы адис каалаган убагында ачып, таанышып пайдалана алат. 2,5 жылда программа толук даяр болуп бүтүп, 2019 жылы бүт жергиликтүү сотторго ишке киргизилген. Азыркы учурда Кыргыз Республикасында бардык жергиликтүү соттор АИ сот программасы менен толук иштеп жатат. Соттун автоматташкан маалымат системасы түндүк аркылуу мамлекеттик каттоо кызматына кошулган. Соттор кабинетинен эле каттоо кызматынан кимдин кайсыл дарек боюнча катталгандыгы, канча мүлккө ээ болгондугу боюнча маалымат алса болот. Бул соттордун кароосун ылдамдатып, иштин жүрүшүн жакшыртат. Ошон үчүн мурда мындай болчу да, председатель соттун председатели ар жума сайын карачу, кимде канча соттордо иш бар деп. Азыр колунда бирөөндө 30 иш болсо, бирөөндө 50 иш болсо, ошо кимде иши азыраак болсо, ошого бөлүнө берчү. Азыркы учурда болсо компьютер бөлүнөт, бардык сотторго бирдей тең бөлүнөт. Ошон үчүн жергиликтүү сотто иштеген судьялар бул программага аябай көз карашы жакшы. Ал эми 20-жылдан баштап АИ сот программасы экинчи инстанцияга киргизиле баштады. Анда даттануулардын баары электрондук түрдө жиберилип, аны бөлүштүрүүдө автоматтык түрдө жүргүзүлүүдө. Келерки жылы ушундай система жогорку сотко дагы киргизилгени турат. Алдыда буюрса ар бир адам, ал доогер болсо дагы, жоопкер болсо дагы, жабырлануучу болсо, айыпталуучу болсо дагы баарына өздөрүнүн коддору берилип, ал системалардан өзүнүн ишин кандай жүрүшүн, качан кимге түштү, ал кайсыл стадияда келгенин бүт баарын карай алат. Бирок азырынча ал доступ жок. Азыр бул доступ соттордун гана ишинде. Жана ал доступ азыр ЕРПП менен кошулган прокуратурага жазык иштер көрүнөт АИ сот программасында. АИ сот системасына жалпы биринчи инстанциядагы 64 соту киргизилип, экинчи инстанциядагы 2 сот пилоттук негизде иштеп баштаган. Алдыда түндүк аркылуу АИС биринчи инстанциядагы соттордун автоматташкан маалымат системасын кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине кошуу. Экинчи, үчүнчү инстанциядагы сотторду АИС системасына кошуу. Соттун 3 инстанциясынын автоматташкан маалымат системасын акт чекит сот чекит KG интернет порталы менен интеграциялоо. Жалпы 64 соттордогу 752 кызматкер окутулуп, алардын 245 соттор болсо, 507 аппарат кызматкерлери. Ар бир судья өзүнүн компьютеринен, өзүнүн кабинетинен гана кире алат, өзүнүн доступу бар. Бул жакта 4 эле иш аракеттер бар. Ошолорду туура иш аракеттерин биякта компьютер өзү айтып турат. Биякта соттун актысы азыркы убакта уже кошулду жана программанын ичине киргизилди. Бул жакта бул программа АИ сот программасы азыр Word программасы менен иштейт. Ошол жактан жазылган актыларды эле биз бияка көчүрүп кайра жазабыз жана программанын ичине киргизип кое беребиз. Ушул эле АИ сот системасынын ичинде иштерди автоматтык түрдө бөлүштүрүү системасы да камтылган. Анын максаты соттордун арасында иштерди баарына бирдей кылып бөлүштүрүү.
Эгерде буга чейин ар бир сотто төрагалар иштерди жана доорустарды өзүнүн буйрутмасы менен бөлүштүрчү. Бул буйрутма менен бөлүштүргөндө ар бир соттун өзүнүн жүктөмүнө жараша бөлүштүрчү. Мындайча айтканда, ар бир соттун өндүрүшүндө канча иштер бар, ошо иштердин санына жараша бөлүштүрчү. Соттук иштерди бөлүштүрүүдө программа төмөндөгү факторлорду эске алат: соттун иш тартиби, соттун жүгүнүн коэффициенти, пландалып жаткан жүгүнүн коэффициенти, майрам күндөрүнүн календарю, жыйналыш күндөрүнүн жана коллегиялардын жыйналыштары, соттук иштин тили, ишти кароонун процессуалдык мөөнөтү, ишти кароонун тартиби. Мисалы бир иш бир томдукту түзөт. Ал эми кээ бир иштер болсо 20 том, андан да ашык томдон түзгөн татаал иштер болушу мүмкүн. Ошолордун санына жараша жана категорияларына жана башка көп шарттарга жараша ишке катышкан тараптардын сандарына жараша да бөлүштүрүлөт. ARD системасы аркылуу ишти бөлүштүрүүдө тигил же бул тараптын кызыкчылыгы көздөлбөй, компьютер аркылуу кайсыл соттун жүгү канча экендигин аныктап, программа өзү бөлүштүрүп коет. Азыркы учурда кеңсе кызматкери ар бир ишти каттап бүткөндөн кийин ар бир күнү 2 жолудан автоматташтырган түрдө компьютер өзү бөлүштүрөт. Мындайча айтканда, иштерди бөлүштүрүүдө кандайдыр адамдын кандайдыр бир таасири тиет деген сөз толугу менен четке калат. Мурда отчет мезгилинде кеңсе кызматкери ишти 1 же 2 жумада аткарса, бул программа менен отчеттук мезгилдеги бекитилген формалар менен гана эмес, андан тышкаркы ар бир категория боюнча белгилүү бир убакыт ичинде канча жумуш аткарганы боюнча тактап билүүгө мүмкүнчүлүк берет. Мисалы, төлөнгөн мамлекеттик алым боюнча же кайсы судьяда кандай категорияда иштер бар өндүрүшүндө, ошол маалыматтарды кыска убакытта 1-2 секунд ичинде төрөгө алса болот. Эгер мурда ишке катышкан тараптарга көп убакыт өтүп кеткен соттук актылар керек болуп калган учурда, архивдик материалдарды сурай турган болсо, арыз менен кайрылышып, номерин дагы жатка билишпей аны издөө үчүн көп убакыт кетип келген. Эми аны ылдамдатуу максатында архивдик реестр түзүлгөнү жатат. Өзүнүн аты боюнча архивдик реестрден тез арада 1-2 секундда ал иш табылып калышына өбөлгө берет да, жардам берет. Мындан тышкары пилоттук долбоор катары Бишкек шаардык жана Чүй областынын 2 инстанциядагы соттору кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестри менен иш алып барууда. Укук коргоо органдарында түзүлгөн реестр боюнча бүт маалымат сот системасында каралып жаткан иштер боюнча биргелешип, ошол маалыматты тез арада алууга мүмкүнчүлүк берет. Мындан тышкары соттук актылар жогорку жана жергиликтүү соттордун отурумдары боюнча акт чекит сот чекит KG сайты иштелип чыккан. Анын негизги максаты жогорку жана жергиликтүү соттордун ишинин ачык айкындуулугун камсыздап, соттук актылар боюнча маалыматты өз убагында алууга мүмкүнчүлүк түзөт. Буга чейин соттун жүрүшүндө соттук катчы протокол жүргүзүп, ар бир тараптын сүйлөгөн сөздөрү ошол протоколго түшүрүлүп, кол коюлуп, эгерде тараптар кааласа, таанышып көчүрмө алганга болмок. Айрым учурларда кээ бир тараптар сөздөрү туура жана так жазылбагандыгы боюнча наразычылыктарын айтып келишкен. Мына ушундай көрүнүштөрдү алдын алуу максатында сот отурумунун жүрүшүн аудио-видео фиксациялоо киргизилген. Чүй, Ош облустарындагы жана Бишкек шаарындагы 21 соттун 86 залында аудио-видео фиксациялоо системасы орнотулган. Ошол наразыларды жоюу үчүн аудио фиксация демилгеси көтөрүлгөн да. Бул жерде атайын камера коюлган, 360 градус менен полный тартылат да, көрсөзүңүз көрсөңүз болот. Ар бир тараптын алдында өзүңүздөр көрсөңүздөр болот, микрофондор турат. Айтылган сөздөрү так өзүнчө болуп жазылып түшөт системага. Бул система өзү абдан кымбат турат. Өзүңөр көргөндө ар бир соттордун тараптардын өзүнчө камералар каралып турат да. Бунун баары өзүнчө жазылып түшөт. Эгерде канча бир убакыттан кийин тараптар видеолорун алгылары келген учурда арыз менен кайрылып, аны алууга мүмкүн. Бирок мыйзам негизинде аны ачыктап жарыялоого уруксат берилген эмес. Өзүнчө жазылган үчүн бунун өзүнүн көлөмү абдан чоң болуп турат системанынчы, дандыктынчы. Ошондон сактоо мөөнөтү бир жободо бекитилген да, кайсы убакытта сакталат. Бирок аудио айткан сөздөр бул деген булар өчүрүлбөйт, булар дайыма сактоодо болот. Аудио-видео жаздыруу жүргүзүүдө сот отурумунун секретари кыскача протокол түзөт. Ал төмөндөгү маалыматтарды камтыйт. Соттук отурумдун жылы, айы, күнү жана өткөрүлгөн жери, башталышы жана бүткөн убагы, ишти карап жаткан соттордун курамы, аты жөнү, секретари, иштин аталышы, айыпталуучу боюнча маалыматтар, аудио-видео жаздыруудагы файлдардын аталышы,
сот чакырган котормочу, айыптоочу, коргоочу, айыпталуучу, жабырлануучулардын келгендиги боюнча маалымат. Акыркы формадагы протоколду түзүүнүн датасы. Өлкөнү санариптештирүү коррупцияга каршы күрөштүн алкагында адамдык факторду азайтуудагы коррупция менен күрөшүүдөгү эң негизги курал.